Мына ел сыйлаган, журт сыйлаган, Алла Тааланын жолунда жүргөн улуу биздин ушул Жалал Абад жергесиндеги ажекелерибиз отурасыздар. Баарыңыздарга ассаламу алейкум. Урматтуу эл журт, урматтуу туугандар, бүгүн биздин ушу Жалал Абад жергесинде чоң жакшы кубанычтуу күндөрдөн болуп турат. Жакшы нерсе салынса баардык нерселерге кубанабыз. Бирок ошолордун жакшы салынып аткан имараттардын арасында Алла Тааланын үйү бул эң ыйык, эң жогорку деңгээлдеги, эң сонун нерселердин бири экендигин баарыбыз билебиз. Ошондуктан ушул жерде мына канчалаган жылдардан бери өзүбүздүн ушу Жалал Абад борбордук мечитибиз турат эле. Ошонун ордуна жаңы чоң мусулмандарыбыз сыймыктана турган Алла Тааланын үйүн курайлы деген ниет кылганбыз. Ошол ниетибизге бүгүн жетип, Алла Таалабыздын үйүн курганы, мечитибиз курганы баштап отурабыз. Мен ойлоймун, ушундай жакшы иштер, Аллага жаккан жумуштардын баардыгы эң негизинен ушул биздин баарыбыз себепчи болсок, эң негизинен Алла Тааланын буйругу менен курулат, Кудай кааласа. Кудай кааласа ордуна турат. Эми муну жарым жылда бүтөт, 1 жылда бүтөт, 2 жылда бүтөт деп эч ким бир мындай мөөнөт койбойт. Бирок Алла Таала буйруган күнү бүтөт, Кудай кааласа. Колубуздан келген баардык аракетибизди жумшайбыз. Жана ушул мечитибиз биздин элибизге, журтубузга, айрыкча жаш муундарыбызга, келечек муундарыбызга ушул бир жакшы жолду көрсөтүп, ыйман жолунда, Алла Тааланын жолунда ушул бир жакшы бир жашоо турмуш өткөрсө экен деген чоң ниеттебиз. Биздин урматтуу, ардактуу мусулман элибиздин ыйман ордосу болсо экен деген чоң ниеттебиз. Ушул жерибиз мына жүздөгөн, бир нече жүздөгөн жылдар кызмат кылса экен деген чоң ниеттебиз. Бизден кийинки муундар, өзүңүздөр жакшы билесиздер, бул дүйнөдө түркөк болуп калган эч ким жок. Баарыбыз өтөбүз. Бийлиги барыбызда өтөбүз, бийлиги жогубузда өтөбүз. Байлыгы бары дагы, байлыгы жогу дагы. Кээ бир ушу байлыгын мыкчып, баягы карма болтуруп, алар да өтөт. Эптеп күн өткөрүп, тамак ашын жеген мындай жупуну жашаган адамдарыбыз да өтөт, баарыбыз өтөбүз. Бирок Алла Тааланын берген, бизге берген, ошол колунда бар адамдарга берген ырыскыны эл менен, журт менен чогуу бөлүшүп жеп, ошолорго кандайдыр бир деңгээлде жардам көрсөтүп, өзүнүн артыгынан кала турган жакшы нерселерди калтырып кетейли деген чоң максаттар бар экенин жакшы билесиздер. Мына ошол максаттардын бүгүнкү күнү ушул ишке ашып аткандардын бири деп эсептеймин. Мындан ары биз бардык Кудай кааласа Алла Таалан буйруп насип эткен таза жолу менен тапкан ар бир тыйыныбызды ушул жерге салып, ушул жерде Кудай буйрса бир жакшы чоң жакшы сонун бир мечитти түшүрөбүз деген ойдомун. Бул мечитибиз биздин Жалал Абад эле жергесинде эмес, бүт түштүк жергесинде, керек болсо Кыргызстаныбыздагы эң бир сонун, кооз, мусулман болгонуң үчүн сыймык тына турган бир сонун бир мечит салса экен деген үмүтүбүз бар. Ошондуктан урматтуу ажекелер, калганын эми мына сиздер бата дубаларды кылып атасыздар, мынанарда бата дуба кылып турасыздар. Ошол мечитибиздин ачылыш мезгилинде дагы ушинтип чогуу болуп, жаркырап, жайнап, ушу мечитти ачып турганга Алла Таалам буйруп насип этсин ар бирибизге. Ошол күндөргө жеткизсин Кудай кааласа. Урматтуу президентибиз менен кечээ мен жолукканмын. Ал кишиден уруксат сурап Жалал Абадка келгенмин кечээ. Ошондо келердин алдында ал кишиге айтып келдим. Ушундай бир эки баягы чек арада каза болгон жоокерибиз бар. Ошолордун атына жакшы бир имараттарды курдук. Ошолорду ачайлы. Эртең бул жерде чоң футбол болуп атат. Ошо уруксат берсеңиз катышып келейин. Андан сырткары ушу Жалал Абадтагы баягы сүйлөшкөн чоң мечитибизге ушундай капсула салабыз десем, таза сүйүнүп калды. Баарынан дагы эң негизгиси ошол чоң мечитти баштаган жакшы болуптур. Менин атымдан салам айтыңыз. Кудай кааласа өзүм кол кабыш кыламын деди. Өзүм кол кабыш кылып, өзүм ошол жетпеген нерсеңерге жардам берип жүрүп, өзүм көз салып туруп ошону бүтүрүшүп беремин деди. Ошондон президентибиздин ушул сиздерге жөнөткөн саламдарын жеткизип коеюн дедим эле. Рахмат баарыңыздарга. Ушул жерден чыныгы жүрөгү менен бириккен эли журттар окулчу ушул мечитибиз эсен, аман, ийгиликтүү жана сапаттуу бүтүшүнө өзүң жардам бергиниң. Я Раббим, мына ушул мечитти колдоп турган бүгүнкү Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевичке,
Ошондой эле мына ушул демөөрчүлүктү колуна алып башында турган Камчыбек Кыдыршаевичке Аллахым ден соолук күч кубат бер. Ушул мечиттин негизиндеги фондубуздун аталышы дагы эл тилеги, элдин тилеги бир болсун, аман болсун, тынч болсун. Аллахумма салли аля саййидина ва набийина ва маулана Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи эжмаин. Брахматика я архамар рахим. Аллаху акбар. Alloh taolaga iymoni bilan ulug' bo'lgan qanchalagan odamlar turasizlar. Men shu qo'lim bormaydi o'zim salgangacha. Sebebi men sizlardan aldiga o'tkim kelmaydi. Shu alыңыздар o'zingizlar salingizlar. Kim shu Alloh taolaning oldinda men tazaman, men iyikman, men Xudo qalasa Alloh taolaning oldinda qiyinman deganlarni olib salg'lar. Kim? Hech kim chiqmay qo'ymasin hech kim. Salg'lar. Men salalmayman, men salalmayman. Chin ochiq aytib o'taman men. Men salalmayman, men anday cho'ng ilmga boshqa emasman. Kiming shunday bo'ladi? Men salalmayman, ochiq aytaman. Men el oldinda ochiq aytib o'taman, qo'limdan kelganini. Birgelash. Bu yerda жалпы majlilar ustular, ilimdürler turat, biroq adep ulug'. Bugun siz bizning boshimizda turasiz. Yo'q, men salalmayman. Bu mechit degan, bu degan qilimlarga saqlala turgan bu beylik degan bugun bor, ertang yo'q. Men bugun borman, daha 1 yil ishtayman, 2 yil ishtayman, 5 yil, 10 yil ishtayman, men de ketaman. Biroq bu beylik bilan bu iymonni aralashtirmash kerak. Men aytganda Alloh taolaga Xudoga tavba qildim, qo'lim jaqamda bo'lsin. Sizlardey iymonim to'liq emas men. O'shuning uchun salingizlar. Kiming sala olasiz? Birga albatta bugacha bizning qanchalagan olimlarimiz, qanchalagan atalarimiz mana ушул күнгө жетсек деп көзүнөн жаш, жүрөгүнөн кан агып өтүп кеткен. Мына ошол биздин алымыбыз кечеги дүйнөгө кыргыз элин тааныткан Чубак ажыбыздын ошондой эле мына Сузактагы 107ге чыгып өткөн Орто Азиянын башын биритип турган Зияйдин Ишенбуабыздын жана биздин Орто Азияга муфтилик кылып турган Бабаханов Зияйдин Ишенбуабыздын мусулман кулажынын арбактары дагы шат болсун. Бүгүн ушул жерде тургандарыбыз баарыбыз ушулардын шакирттерибиз. Мына эл суранып атат. Бир учу мен карабайм, бир учу сиз. Мына молдеке карабайм. Ana, bismillahirrahmanirrahim. Salыңыздар. Allahu ekber. Tak bir aytib beringlar. Çekiye koyup koyuverin. Çekiye koyalım. Allah'ın özü yardım ver. El özün tımakta olsun. Başı Allah Teala nasip etsin. Uşul yerde açılışına kaçışkana nasip etsin. Amin. bu yerde Elimiz tüvölük eskelik olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Tutacağım. Bol sevinç yedim. Hala Şunun için bunday stроительде arxitektorlar başında işingerдің başında pürüzde açık aytып koyayım. Anan кейін мен білбей қалыппын, көрбей қалыппын дебегілейді. Білбейсіңер ме? Атай дейді. Бұл жерде только таза, білген, анан өзінің ішіне мықты адамдар ғана іштеш керек. Қолыңардан келмесе башқасына алып келеді. Ұқтыңар ма? Ма көрдіңіз, сұрауларға жауап бере албай жатасыңар. Ошондон конкретно айтып коюйм. Мен өзүм көз салып турам. Ар аптада болбосо бир айда 2 жолу 3 жолу келип бүт карап чыгам. Мына бүгүн дагы эртең саат 5тен баштап бүт кыдырып келдим бардык жагы. Бияк Октябрьский, тияк Сузакка чейин барып кыдырып келдим. Так. Ошон үчүн бул жерде дагы эми ошо программама кошомун. Ар келген сайын бери кыдырып турам. Макулбу? Курулганын, курулушчулар сапаттуу жанагы материалдар менен, сапаттуу строй материалдар менен, эч нерсени аябастан, же бул жерден талап тоноп жеп коем дебестен, жакшылап ак ниет менен, ак көңүл менен кылгыла. Бул жер силерге бир кафе эмес, ресторан эмес, же бир объект эмес, кандайдыр бир коммерческий. Бул жер Алла Тааланын үйү. Ыйманыбыз толуктала турган. Жүздөгөн жылдарга, кылымдарга кала турган үй.
мусулмандар ушул жерге келип, ушул жерде Алла Таалага сыйына турган жер. Ошондуктан ушуга өтө көп жакшы көңүл бургулаган. Макулбу? Эң башкысы строй материалдар сапаттуу болсун. Баягы арматураларыңар, цементтериңер жана башкаларыңар. Ана мунун оймо чиймелерине келгенде, жасалганасына келгенде, конечно, ал силердин колуңардан келбейт, мен ачык эле айтайын. Аны биз башка өлкөлөрдөн алып келебиз. Мына Самарканд, Бухара, Хива деген жерлери бар. Так, биягы Турция деген бар, араб мамлекеттери бар. Ошол жактан алып келип, шашпастан сонун кылып жасалгалайбыз. Макулбу? А силер болсо, мына корпусун, сөөгүн каттуу сонун кылып жасашыңар керек да. Кылымдарга тура турган кылым. Макулбу? Ооба. Анан кийин мондай кылбастан изучать килеген, наизусть билгилеген. Мен суроо бергенде, чтобы жатка айтып турган. Анан мындай болушу мүмкүн дебегиле. Ошо бардыгы расчет канчадан отурат бу жерде? Канчадан батат ичине? 10 000 адам толугу менен. 10 000 адам ичине батат. Ооба. Так. Сыртына канча миң адам батат? Сыртына 3 000 тегерегенде болгон. 13 000, 15 000ге чейин болот экен да. Толук болушунда болот. Ооба. Баягы биздин айт намаздарыбыз, жума намаздарыбыз, например, могул жерде ар бир мечиттерге 1000ден, 1,5ден, 500дөн баткан мечиттерибизге чогултуп келсек, 10 мечитти бу жерге батырып коет экен. Шаар боюнча батат. Шаар боюнча 10 мечит батырып коет экен. Значит, ушундай бир жакшылап аткаргыла. Макул, мен муну бир сер жаман көрүп айтып аткан жокмун. Башынан баштан электе акыл насаатымды айтып коеюн. Талапты айтып коеюн. Анан кийин талапка жооп бербей турган болсоңор билесиңер, а? Мен каерда эмне иш кылышымды. Эртең келип текшеремин айтып коеюн. Эч кимди аямай жок. Кимдир бирөө кыянаттык кыла турган болсо, ушул мечитке аямай жок. Мен мына коркутуп айтып аткан жокмун. Алла Тааланын үйүнүн башталышында урматтуу ажекелерибиздин көздөрүнчө айтып атам. Сиздер бекитип алып, бир жерге барып коркутуп аткан жерим жок. Макулбу? Урматтуу курулушчулар, урматтуу архитекторлор, ушуну жакшылап көзүңөргө алгыла. Анан тез иштегенге аракет кылгыла. Бир яманы казып коюп, же бир жерди куюп коюп, кылып коюп, мына кылдым деп коюп, бутуңду асып алып жатпагыла. Керекпи? Көбөйтпү эмелерди жана куруучуларды. 5 адамды ишке салып коюп, анан кийин анын артында 5 начальник болуп жатпагыла. Макулбу? Алып келгиле ошол жерге. 100 адамбы 100 адам, 200бы 200, 500бы 500 адам алып келгиле. Тапкыла дагы иштеткиле. Техникаңар бар, бардык нерсе бар, финансы бар, туурабы? Бардык нерсеңер жетет. Ну, только да иштеш керек. Анан кийин биздин урматтуу момун мусулмандарыбыз, ажекелерибиз бардык биригип турат. Бул жерде эми ар бир адам ушу мечиттин салынышына өзүнүн салымын кошсо болот, мүмкүнчүлүгү бар. Бул эми адамдын өзүнүн иманынан, жүрөгүнөн. Так, баягы айткандай байлыкты эч ким ишке көтөрүп кеткен эмес. Ушуга ушундай бир шанс келип калды. Ушуга кошуп калайын, ушуга кичине болсо да бир чекесин, бир кирпичин коюп калайын, бир тамагымды берип калайын деп аракет кылган мусулмандар болсо экен деген үмүттөбүз. Себеби бул бир адамдын, бир нече адамдын, бир группанын эмес, бүткүлдөй мусулмандардын чоң мечити болуш керек. Баардыгыбыз кол кабыш кылышыбыз керек. Убактыбыз болсо келип, анча-мынча иштеп коелу, анча-мынча тамак ашын карап коелу, анча-мынча кирпичине, цементине жардам берип коелу. Ушуну менен курулуп кете берет көпчүлүктүн иши. Ошол катуураак айтсам, кечиресиздер, өзүр капа болбойсуздар. Бирок эми айтып койгонго мен милдеттүүмүн деп эсептейм. Рахмат баардыгыңыздарга. Бүгүнкү күндө мына биринчи курулуш ишинин капсуласы салынды. Курулуш иши жерде пландоодо 200-250 адам иш алып барууга уже дайын турабыз. Курулуш материалдарын уже алып келип, уже түшүрүп дайындап жатабыз. Эртеңден баштап уже мечиттин негизги пайдалануунун бетондук иштерине апал-лапкаларды коюп баштайбыз. Пландоо боюнча биз ушу 2,5 жыл ичинде ушу мечитти жана мечиттин капталдарындагы автоунаа токтой турчу жайлар менен бүтүрүп берүүгө пландап жатабыз.